Менин атым Гүлмайрам, мен 22 жаштамын. Мен бала чагымдан майыптар креслосу менен жылып жүрөм жана шайлоого катышуу мен үчүн кыйын. Мен өлкөбүздүн Конституциясында кепилденген өз шайлоо укуктарымды толук үнөмдөп пайдалангым келет. Курчап турган чөйрөнүн жана коомдун бөгөктөрү менин шайлоолор укугумду чектөөгө тийиш эмес. Шайлоого катышуум өтө маанилүү. Бул жолу мен жалгыз эмесмин. Менин коңшум Бермет мага шайлоо участкасына чейин жетүүгө жардам берди жана мен добуш бере алам. Менин добушум татыктууну тандоодо жана баардык жарандар үчүн бирдей укуктар бар Кыргызстанды курууга жардам берет деп ишенем. Сиздин жардамыңыз керек болгондорго жардам бергиле жана аларды колдогула. Алар да биз менен болсун. Сенин добушуң — сенин келечегиң.